Teşiktaş pazarındagı 300'dön aşık soodagер 5 gündön beri oltürgan yerlerine jaşılça jemiş kirgiz albay bara. Автоунаалар мурда базардын ичине чейин кирип келип жүк түшүрсө, эми жолго коюлган бетон тосмодон өтө албай калышты. Бүгүн келген 4 тонна помидорумду гайлер тосту дагы базарга киргизбей койду дагы. 4 тонна помидорум нары сүрөп, бери сүрөп агып кетти. Мен бүгүн кредит төгүшүм керек эле. Бул жерге жарымын киргизди дагы булар сатты. А мен сыртта калдым. 3 саат жалындым ошолоргочу. Киргизбей койду. Акыры жиним келди дагы ыйлап туруп, помидор менен атып урам дегенге чейин бардым менчи. Наразы болгон соодагерлер жолго блокпост коюу аркылуу Ош шаардык мэриясы базарды мажбурлап башка жака көчүргүсү келип жатканын айтышууда. Биз оюбуз боюнчачы, бул жерде бир адамдын кызыкчылыгы болот да. Бир адамдын кызыкчылыгы болот. Аңгектен калсаң дөңгөккө дегенде азыр биз көчүрүп мындан бетер жака алып барат да. Көчүрсүн бизди, условия түзүп берсин, эң талаага КАМАЗ менен портенек кетип турган жерге киргизсин. Барабыз, турубу? Азыр барсак дагы мындан бетер жака барабыз. Элдин убалын ойлош керек да, турубу? Бизди тынч койсун, биздин калабыз ордубузда калайлы, жолду ачып берсин. Тешикташ жашылча жемиш базарындагылар буга чейин Ленин көчөсүндө соода кылчу. Айтматов Кадырбаев Ош шаарынын мэрлигине келгенден кийин тыгындарды азайтуу максатында аталган базарды тартипке келтирип, соодагерлерди ушул жерге түшүргөн. Биринчи биз бул жерге түшпөйт болчу. Жолдон тазалап ушул жерге түшөсүңөр деп заставлять этип бизди түшүргөн бул жергечи. Биринчиден 2 жыл мурда жаңы мэр болгондо макул деп мынакей эми түштүк. Болуптур. Ошол закон эси, закон деп. Бул жерге түшкөндөн кийин колдон келгенчинче бул жерге мындай кылып условия жаратты. Эми болсо заставлять этип блок коюптур, бул жерден чыккыла деп атат. Майли, ошону деле жапсын дейли. Кайсы жерге алып барып атат азыр биздичи? Кайсы хуже, бул жерден хуже. Ток кана эме ток базар деп атат, коом базар деп атат. Вообще бир 10 адам батат, башка адам батпайт ал жерге. Ош шаарындагы борбордук базардын бир бөлүгүн түзгөн Тешикташ базарында жалпы 6 жеке менчик участок болсо, баарында өз алдынча базар кому бар. Аларда азырынча жагдайды түшүнө албай кымгоо түшүп калган кез экен. Осмоновдун базарында бир кырсык болуп, ошо кырсыкта бир аял каза болуптур. Эми дал жаман иш, көңүл айтабыз. Ошо күнөөлүү адам жазасын тартыш керек. Бирок ал кырсык менин базарымда болгон жок.